Qornim to'ydi. Endi yotib uxlayman. Ушул жомоктогу кызга окшоп жатып алсамбы деп жүрөгүм чыдабай, кайра чыктым дагы, көчөлөрдү шыпырып, тазалап, жыйнап баштадым. Көчө шыпырып жыйнаганда өзүнчө эле ырахат аласың го. Бир дагы чөптү чыгара койбой жулуп алганыма чөптөрдүн дагы ачуусу келип, мени жаман көрүп жатышат. Пландаган жерлеримди шыпырып, тазалап алдым дагы, уйларымды саап келип, сүттөрдү тартып коеюн деп, сүттөрдү тартып болгон соң, атамдын машинасынын чехолдорун атайын жууп, тазалап, кургатып коеюн, келгенде сүйүнүп калсын деп, баарын жууп, тазалап, жыйнап, жайып койдум дагы, жазгы жарыштар башталып, помидор, болгарский, пияз, капуста, райхан, жамбыл, ушунун баарын бүгүн эгип бүтүрүшүм керек деп, обедке чейин ошо менен алек болдум. Андан кийин түшкү тамактын аракетинде болуп, нанды ушинтип эми чыгарып алдым дагы, майдалап, эттин өзүн сөл кылып кууруп алдым пияз менен. Аны бөлөк алып койдум дагы, нанды жумуртка менен кууруп, ушинтип аралаштырып, картошкасынын өзүн дагы бышырып, үчөөнү аралаштырып берип койдум.